Баткен мамлекеттик университетинин атынан, анын ичинен ректораттын атынан баарыңыздарды кош келипсиздер демекчибиз. Баткен мамлекеттик университети азыркы учурда бакалавр программасы боюнча 13 багытта адистерди даярдайт. Бул университетте Сүлүктүү экономикалык институту, Кызыл Кия экономикалык технологиялык институту, Кызыл Кия гуманитардык педагогикалык институту, андан сырткары эки колледж бүгүнкү күндө студенттерге билим тарбия берип келет. Жалпысынан 12 миңден ашуун студент билим алууда. Бүгүнкү күндө Баткен мамлекеттик университетинде студенттер үчүн өтө жакшы шарттар түзүлүүдө күндөн күнгө. Атап айтсак, ушу 2021-жылдын өзүндө эле Россиянын төрт жогорку окуу жайы менен эки тараптуу кызматташуу, студенттерди академиялык мамилдүүлүк боюнча, тажрыйба алмашуу боюнча, ошондой эле биз жанагы кош дипломдуулук боюнча келишим түзгөнбүз. Андан кийин биз Турция Республикасынын төрт окуу жайы менен түзүп келдик, биз Өзбекстандын эки окуу жайы менен договор түздүк. Бул ушулар, Казакстандын эки окуу жайы менен түздүк. Булардын баардыгы ошол студенттердин татыктуу билим алуусу, ааламдашуу процессине болгон кадам деп эсептейбиз. Элиза Акжол кызы Кара Токой айылындагы Буркан Мергенов атындагы орто мектептин 11-классынын бүтүрүүчүсү. Алдыдагы экзамендерди ийгиликтүү, жакшы бааларга тапшырып, Баткен мамлекеттик университетине информатика бөлүмүнө тапшырсам деп турган чагы. Бүгүн Баткен мамлекеттик университетинде ачык эшик болуп жатат. Биз дагы мектеп бүтүрүүчүлөрү келдик эжекебиз менен. Биз азыр Баткен мамлекеттик университети менен таанышып чыктык. Университетте көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар экен: электронный китепканалар, компьютерлер бар экен. Анан мен дагы келечекте мыкты программист болууну чечтим, себеби азыркы учурда дагы көп нерселер онлайн болуп жатат. БатМУда дагы башка мамлекетте, башка чет өлкөлүктөр менен байланышы бар, ошондуктан мыкты программист болууну чечтим. Ушул университет боюнча кеңири маалымат алдык, көптөгөн шарттар түзүлүптүр университетте. Ушу биз дагы эми ушул англис тили боюнча ушул университетке тапшырабыз деп. Жакшы экен, шарттары жакшы, баардык жактары жакшы, кеңири коюлган экен. 20 жылдан ашуун тарыхы бар бул университетте азыркы учурда биология, физикалык математика, кыргыз тили, орус тили, англис тили, тарых бөлүмү, башталгыч класстарды окутуу жана мектепке чейин билим берүү, дене тарбия, финансы кредит бөлүмүндө билим берүүдө. Студенттердин билим алуусу үчүн бул окуу жайда жакшы, заманбап шарттар каралган. Мадина Эсенова, Куштарбек Абдикар уулу, «Алтын бешик» жаңылыктары.